кеңештеги апта окуяларын камтыган парламент берүүсү эфирде. Саламатсыздарбы? Окуялардын кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыздар. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков баштаган парламенттик делегация Азербайжанда. Коопсуздук комитетинин беделине шек келтирген Белизгейт УКМКнын экс-төрагасына кылмыш ишин ачуу сунушталууда. Мурунку КГБнын башчысынын үстүнөн иш козголуш керек. Жок дегенде жогорку кеңешти калп маалымат берген үчүн. Быйыл өкмөт кышка даярбы? Ошол ким вода чискангардын жок дегенде терезеси салынган эмес, ачык аркырап турган шабал суук болгондон тоңуп калгандан болгондо, быйыл ошондой айын деген салып койдуңарбы жок дегенде? Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков баштаган парламенттик делегация Азербайжан парламентинин 100 жылдыгына арналган иш-чарага катышуу үчүн Бакууга барды. Азербайжан президенти Ильхам Алиев чет өлкөлүк парламент жетекчилерин кабыл алды. Азер президенти өткөрүлгөн иш-чаралардын маанилүүлүгүнө токтолуп, катышкандыгы үчүн бардык делегация башчыларына ыраазычылык билдирди. Ошондой эле жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков жана башка депутаттар Азербайжан улуттук мажилисинин төрагасы Октай Асадов менен дагы жолугушуп, Азербайжан халкын парламентинин түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы менен куттуктады. Өз сөзүндө төрага Кыргызстан менен Азербайжан бир тууган мамлекеттер жана эл аралык аренада ишенимдүү өнөктөштөр экенин белгиледи. Парламент жетекчилери Түркпанын ишмердүүлүгүнүн келечеги жөнүндө баарлашып, парламенттик ассамблеянын ноябрь айында Измир шаарында өтүүчү 8-чи пленардык жыйыны тууралуу сүйлөштү. Төрага Дастанбек Жумабеков баштаган парламент делегациясы Азербайжан парламентинин 100 жылдыгына карата уюштурулган улуттук мажилистин салтанаттуу жыйынына катышты. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков дагы салтанатта сөз сүйлөп, бул окуя Азербайжан халкына эле эмес, жалпы аймак үчүн да тарыхый мааниге ээ экенин айтты. Пользуясь случаем, хотелось бы выразить благодарность азербайджанской стороне за оказываемый существенный вклад в развитие Трюкпа, считая важным и символичным нахождение секретариата Трюкпа в городе Баку. Кыргыз парламенттик делегациясы түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик катчылыгына дагы барды. Түркпанын азыркы учурда жүргүзүп жаткан иши менен таанышып, катчылык тарабынан мерчемделген иш-чаралар тууралуу маалымат алышты. Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Асел Кодуранова Эстониянын Кыргызстандагы элчиси Хейти Мияемес менен жолугушту. Вице-спикер Асел Кодуранова Кыргыз-Эстон дипломатиялык мамилелери 1996 жылы түзүлгөнүн белгилеп, Эстон элин көз карандысыздыгынын 100 жылдыгы менен куттуктап өттү. Аны менен катар Кыргызстан инвесторлор үчүн бир катар артыкчылыктарга ээ экенин жана анын бири катары либералдык инвестициялык мыйзамды атады. Ошондой эле Эстониянын электрондук өкмөт системасынын кийүүрүү тажрыйбасын эске алып, бул багытта Кыргызстандын ийгиликтерине токтолду. Өз кезегинде Эстон элчиси Хейти Мияемес мындан аркы кызматташтыкты бекемдөөгө бардык күч аракетин жумшарын билдирди. Европалык коопсуздук жана кызматташтык уюмунун парламенттик ассамблеясынын күзгү жыйыны 3-6 октябрда биринчи жолу Бишкекте өтөт. Ага 57 мамлекеттин парламент өкүлдөрү катышат. Жыйында Борбор Азия жана ага чектеш өлкөлөрдүн коопсуздук боюнча диалогун жакшыртуу маселеси талкууланат. Адамзат коопсуздугу жер жүзүнүн тынчтыгы. Мегакомдун акциялары боюнча Белиз мамлекетинен келген трасттык документтер мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетине келип түшпөгөнүн мекеменин төрагасы Идирис Кадыркулов парламентте тастыктады. Маалыматтар жалган чыгып, башкы прокуратура бул иште кылмыштын курамы жок деген тыянак чыгарган. Мындан улам ата мекен фракциясынын депутаттары УКМКнын экс-төрагасы Абдил Сегизбаевка бир нече беренелер менен кылмыш ишин козгоо сунуштарын берүүдө. Жогорку кеңеште Белизгейт маселеси кайрадан көтөрүлүп, күч органдары эл өкүлдөрүнүн суроолоруна жооп берди. 2016 жылдын ноябрь айында ошол кездеги улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин төрагасы Абдил Сегизбаев жогорку кеңеште маалымат берип жатып, Белиз мамлекетинен ата мекен фракциясынын 3 депутатынын кызыкчылыктарын тастыктаган трасттык документ келгендигин маалымдаган. Мындай документ биздин колубузга түшөт. Анан апостиль чын болуп чыгат деп мен ойлогон эмесмин. Эч ким ойлогон эмеспиз. Бирок бул жерде ГКМБ'де оперативный удача деп койду. Ошондо оперативный удачанын негизинде биздин колубузга бул түшүп калып атат. Тилекке каршы мен азыр кайсы жол менен ким аркылуу бул документтер бизге келди айта албайм. Себеби ал булактарды биз дагы колдонобуз мындан ары дагы. Бирок мен ойлойм, эгерде иликтөө
жақсы жүре тұрған болса, сапаты жүре тұрған болса. Ертеби, кечпи, мен даярмын. Қайсы бұлақтардан, қайсы жолменен біз бұл документтерді алып келгенімізді айтып бергенге. Бирок бүгүн аталган маалымат жалган экендиги ачыкталгандай. Себеби учурдагы улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Идрис Кадыркуловтун билдиришинче, комитетке эч кандай документ келип түшкөн эмес. Муну коопсуздук комитетинде түзүлгөн атайын комиссия тыгырликтеп чыккан. Аталган комиссия кызматтык иликтөө учурунда УКМКга тийиштүү бардык оперативдик башкармалыктарга, ошондой эле секретариат аркылуу маалымат алганда 2016 жылдан тартып бүгүнкү күнгө чейин официалдуу түрдө Миганком компаниясына тиешелүү акциялар боюнча трасттык документтердин Белиз мамлекетинен УКМКнын дарегине расмий түрдө келип түшпөгөнү жана бул документтер УКМКда катталбагандыгы аныкталган. Ошол мезгилде коомдук телерадио берүү корпорациясы аталган маалыматты байма-бай жарыялаган. Парламент отурумунда телеканал маалыматтарды кайдан тастыктаган деген суроо жаралды. Илимбек, сизге суроо. Кайсы сотрудниктер Белизге запрос берген? Эгерде бар болсо документтер, ошону сиз көрсөтө аласызбы? Бизде Канат Канеметов деген журналистибиз ушул Белиз боюнча маалыматтарды чагылдырган болчу. Ал жигит ошону чагылдырып атып, биз бир юридикалык компаниянын атынан ушу Белизге жөнөттүк. Ушундай кагаздар келди деп бизге кагаздарды алып келген. Мен ошол кагаздарды алганда эле расмий түрдө аны биз ККМБга бүт оригиналдарын кагазды расмий түрдө бергенбиз. Бул бизде катталган. Толугу менен ККМБга жөнөтүп, Абдилкеңешке жөнөтүп, ошол катта биз көрсөткөнбүз урматтуу ККМБнын төрагасы ушундай маалыматты журналисттик иликтөөнүн негизинде ушундай кагаздар келиптир. Ушул кагаздарды дагы алып укуктук баа берүүңүздөрдү суранабыз деп. Бул иш боюнча маалыматтар коомчулукка кеңири жайылып, башкы прокуратура тарабынан иликтөө иштери башталган. Бирок эч кандай кылмыштын курамы аныкталган эмес. Ошол материалдардын жанагы Белизден келип түшкөн материалдардын аныктыгын түшкөндүгүн. Ошол жана трасттык декларацияда көрсөтүлгөн мурунку эки депутат, азыркы мына урматтуу Алмамбет Насырканычтар ошол мамлекеттик органдарга бир таасир этти деген маселелер каралып чыккан. Ошол жумушчу топ түзүлүп каралып чыкты, бүт материалдары суратылып, тийиштүү адамдар суралып, анан мен айтып кеттим, дагы жолу кайталап коёюн. Ушул үстүздөгү жылдын 31-июлунда биз ушул факты боюнча, материалдын жыйынтыгы боюнча кылмыш ишин козгоодон баш тарттык. Кыргыз Республикасынын кылмыш жазык процессуалдык кодексинин 28-чи статьясынын 1-чи бөлүмүнүн 2-чи пункту боюнча за отсутствием состава преступления. Талкуу учурунда эгер бул маалымат чындыгында жалган болсо, аны тараткандарга карата чара көрүү керек деген сунуш бир катар эл өкүлдөрү тарабынан айтылды. Мурунку КГБнын башчысынын үстүнөн иш козгош керек. Жок дегенде жогорку кеңешти калп маалымат берген үчүн. Может быть, бул административдик иш болобу, билбейм мен аны. Бул атайын алдын ала жалган маалымат берген, бул жерде биздин алдыбызда маалымат берген үчүн жоопко тартыш керек да. Бул чоң кылмыш, генерал тарабынан мындай болбойт, мүмкүн эмес. Кылмыш кодексинде 3 статья турат. Биринчиден жанагы документ фальсификация болот, туурабы? Ошону жасаган кишиге иш козгош керек да. 305-чи статья. Экинчи, алар такталбаган маалыматты президентке, парламентке, бүт кыргыз элине жарыялагандай акысы бар беле? Бул кызматтык ыйгарым укуктарын аша чабуу го. 305-чи статья. Анан кийин кызматтык абалынан кыянаттык бабы 304-чү статья. 3 статья даяр турат. Бул иш УКМК тарабынан жашыруун болгондуктан дагы башка бир топ жагдайлар ачыкталбай жатат. Ошондуктан ишти терең аныктоо үчүн аны ачык иликтөө керек. Улуттук коопсуздук комитетине биз расмий түрдө мына бүгүнкү чечимибиз менен ушул документтерди рассекречиттетип жана секретный деген макамды алып салууну суранабы. Урматтуу улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы, муну секретный кылып кармап турган бул силерге да авер алып келбейт. Генералдык прокурор силерге да авер алып келбейт, анткени эл талап кылып атат. Бюджеттин каражаты максатсыз колдонулгандыктан бир жыл ичинде 11 миллиард сомдук жоготуу болгонун эсеп палатасы аныктаган. Ошол эле учурда бюджет таң кыстыгы деп элге эң керектүү болгон көптөгөн социалдык объекттердин курулушу аягына чыкпай келет. Эсептөө палатасынын 2017 жылга республикалык бюджетинен аткарылышына жүргүзүлгөн аудити парламенттин тармактык комитетинде кызуу талкуу жаратты.
11 миллиард деген бұл мамлекеттік бюджеттің бір бөлігін түзет. Эбегейсіз чоң сумманың мақсатсыз қолданылышына жол бергені үшін министрлік менен башқа мекемелердің жетекшілері депутаттардан ачуысын ұқты. Мында коррупция болған бұл же ақша уырдалбаса, эмнеге жұмшалған, кимге қандай чаралар көрілді деген сұрауларға жауап талап қылынды. Счетный палатаның текшерісінің жиынтығы шығатады. Ушындай қаталар кетірген деп, жасылып тұрады. Грубые нарушения со стороны органов МСУ, Министерства транспорта, таможенной службы и мэрия Бишкека жасылып тұрады. Суммалары бізді ашық айқын жасылып тұрады. Мен бұны өзім ойлап шыққан жоқ, мына 11 миллиард деп тұрады. Бұларды қандай жауап бересіңдер? Бұл жиынтығы қандай? Не болды? Біз білешіміз керек те. Қырғыз Республикасының транспорт және жол министрлігіне Өзген шарының айланма автомобиль жолын құруға, айланма жолын құруға. Теосында 13 миллион 952 мың сом ақша сұрадық та. Анда жолы қанша болады Теосы 13 миллион болса? Бізде жолдан дағы қағажасқан қымбат болады ма? 11 миллиард сомға көптеген социалдық объекттерді құрып, елдің көйгөйін шешіп қойса болмоқ деп шетел өкілдері. Анткени депутаттар атқару билігі менен жолыққан әрбір жиындарда тоқтап қалған мектептердің құрылышын бүтіруіні мен қайталап айтып келеді. Бирок қаражат жоқ деген шылтоменен іш жүрбейді. Ошол 2010 жылдары басталған мектепті бүтірбей тұрып, үшін жағы бастадыңыздар да? Не, аны қаншаға шейін құрасыздар? Дайым эле сөзіңізді өсүш бар эле өсүш бар деді. Қайсы өсүшті айтып тұрсыз сіз? Биыл негізгі ақша қаражатын 70%-дан өйді социалдық объектілерге жөнелттік. Жаңа объектілерді көбінше өзгөчө кырдаалдан жабыртаткан объектілер кирди. 70%-дан өйдө бүткөн объекттердин көбүн бүтүрө элексиз. Бүтүрдүм деп айтып атасыз. Мына мен сизге айтып коеюн. Достук айыл өкмөтүнүн Ноокен районунда, Ынтымак айылында 91 жылдан бери ошо 78% бүткөн объекти бүтүрбөй келатасыз. Быйылкы жылда жок бир да финансирование. Мына Өзгөндөгү жер түрүнөн кийинки социалдык объекттер 17 жыл эмес 18 жылда бүткөн жок. Азыр бүтпөй турат мектептер. Адылбек Алексеевич. Ынтымак деген жерге биз 5 айылдын элин көчүрүп алып барып койдук, мектеп бүткөн жок. Бала бакча жок, башталган дагы жок бала бакча. Ушул тарых музейин, ошол тарых музей бизге керек беле 1,5 миллиард сом. Атбашы районунда бир жеке ишкер 4,5 миллион сомго 75 орундук бүт мебели менен, эмереги менен, санузел, эшиктин алдында качелясы менен бүт 4 миллион 600 миң сомго. Тим эле мына мых алса да жазыптыр. Бир сом кошкон жокмун деп апасынын намын берип салыптыр. Ошол айылдан 3 километр алыс жакта бала бакча гострой санап атат 44 миллион сомго. Ал ошол эле жерде эмес да. Башка республика боюнча ошондой болуп атпайбы? Госрегистрден баштап мынау Бөкөнбаевага чейин бордюрлар гранитный болчу да. Они когда вот булар бузганда приход кылабы, материалдар каякта, музейдин граниттери каякта. АКС ГКНБ-ден постановление келди. Азыр проверка дагы жүргүзүлүүдө. Депутаттар өкмөт өкүлдөрүнөн суроолорго так жооп ала алган жок. Андыктан тийиштүү жетекчилерди кайра даярданып келиши керек дешти. Бюджеттик чогултуу делген 11 миллиард сомдун чоожайын кийинки комитеттин жыйынында териштирмей болушту. Өкмөттүн кышка даярдыгы кандай? КСДП фракциясы өкмөт мүчөлөрүн чакырып, кыш-күз мезгилине даярдык боюнча маалыматын укту. Былтыркы кыш чилдеде жылуулук үзгүлтүккө учурап, ал резонанстуу окуялар менен коштолгонун эске салган эл өкүлдөрү көмүр, жылуулук, көгүлтүр оттон көйгөй чыкпашын эскертти. Аткаруу бийлигинин тийиштүү мүчөлөрү кышка камылга быйыл жакшы деп ишендирүүдө. Кыш эрте келип, суук катуу болгон тоолун арында жаш ымыркайлары бар үй-бүлөлөр азыртан от жагып баштаган. Свет, көмүрдүн баасы кымбат. Аз камсыз болгон үй-бүлөлөргө жеңилдик кылып, элет жериндеги ооруканалардын шартына көңүл бөлүү керектигин депутат билдирди. Ошол поликлиниканы бир карап койсоңуздар, себеби бизден сурандык кыш келатат, азыртан эле үшүп атабыз дейт. Депутат Карамат Орозова көмүр маселесин козгоду. Анын айтымында өлкө ичиндеги казылып алынган көмүрдү эл колдонбой коңшу тараптан алып келинет. Андыктан ички көмүр менен сырттан алынып келген кара отундун айырмасы эмнеде экенин тактады. Сүлүктүнүн көмүрү өтө калориялуу, өтө таза, экологически чистый көмүр да.
ошон үчүн эмне үчүн ушул жак бул жактан деле поезд каттайт, например, Тажикстан эми менен поезд каттайт, ал жактан деле поезд менен ташылат, вагон менен. Бул биздин ТЭЦ болсо проектленгенде ошол импортный көмүрлөргө проектленгенде илгерки убакта Караганда көмүрүнө, азыр Караганда көмүрү болсо өзүлөр экспортташат. Азыркы моментте ошол шабар көмүрү, шабар көмүрдөн чыккан көмүр чак келет да биздин жабдуулардын үзгүлтүксүз иштөөсүнө. Кыргызстанда бардык гендерден казылып алынган көмүрдүн көлөмү 550 000 тонна, ал эми Казакстандан келгендеги 450 000 тоннаны түзөт. Канча буу казандарды биз жергиликтүү көмүргө ремонт кылып өткөрдүк, өтүп атат. Анан бул машина менен ташылып атат деген сөздөрдү элге доходчу айтыш керек да мына. Кышында көп кабаттуу үйлөргө берилген жылуулук жарытып үй ысытпайт. Быйыл бул жаатта даярдыктар кандай экенине депутаттар кызыкты. 13 миллионды жүрмөсүн астында 31-чи дом үйдө 40 градус келет суу бизгеч. 40 градус. Сууну 5-те күлүштөтөм, саат 7-де ысык суу анан келет. Кайрылуулар ошол жаңы салынган үйлөрдөн деле жылуулук жетишпейт дейт да. Центр өйдө жак эмес, центрде курулган үйлөрдөн деле дейт. Бул эмнеге болот? Бир ар бир запрос боюнча технологияны внимательно технически изучаем вопрос. Если нет возможности там ошо жана сиз айткандай температураны сактай албасак, биз отказ беребиз. Зарыл ишим болбосо зардалыда эмнең бар деген лакаптын маанисин эми түшүндүм деген эл өкүлү Ирина Карамушкина 100 жакын калкы бар зардалыда канча жылдан бери электр энергия менен уюлдук байланыштын жоктугун айтып бушайман. Мы посетили Зардалы, нам тоже местные власти сказали, ну, вы знаете, очень тяжелый и труднодоступный район, и 100 человек, это очень дорого вести сюда столбы, электрифицировать эти поселки. Ну, эти 100 человек или вот 53 на Джайло остаются, это наши граждане или сурки, которые должны всю жизнь жить в норах? Нет, и вот нет такой... Нет политики, что мы их оставим. Мы будем этот вопрос решать. Как нет политики? Их никогда нет. Не было света. Нет, никогда будем, не было света. Как мы будем решать этот вопрос. Бишкек жылуулук электр борборун оңдоп түзөдү. Калкты жылуулук менен камсыз кылуу иштерине толук аракет көрүлүп жатыптыр. Өкмөт мүчөлөрү мамлекеттик казнадан 700 миллион сомдон ашуун каражат бөлүнүп, быйыл мүчөлүштүктөр жок деп ишендиришүүдө. Биринчи бол барган күндө чалакылык эле болгон. Ошол ким водачы искангардын жок дегенде терезеси салынган эмес, ачык каркырап турган шамал суук болгондан тоңуп калгандан болгондо. Быйыл ошондой айнегин салып койдуңарбы жок дегенде? Быйыл андай кайталанбайт, айнектер салынып, баягы тоңгон приборлордун баары алмашылып, жанагы антикризисный мероприятияга биз акча бөлүнгөн 9 миллион чамасында. Ошол аткарылып жатат. Ушуну бир көңүл бөлүш керек да, азырчы өтө көңүл бөлбөсө шалакылык болуп калып калат. Суук жакындап келүүдө. Ошондуктан көмүрдүн баасына көңүл буруу менен элге жеткиликтүү баада сатылышы керек. Бала бакча, мектеп, ооруканалардын имараттарын жылытууну өз убагында баштоо зарыл. Мына бүгүн теплосеть боюнча Бишкек шаарында износ 77% болду. Бул эмнени билдирет? Бул морально да физически бүт жагына 77%. Бул сайз убагында курулган сеттер. Жылыга 1 километр курат. Өзүнүн акчасына. Бул жерде тариф маселеси бар. Тариф маселеси бар. Бул жерде кардинальный маселени чечиш керек. Мен бир гана тармактын примерин кетирип атам. Эртең бир 3 километр жер жарылса кышта экинчи тест болот. Ала Бука Чаткал тоолорунан тартып Зардалыга чейин эл менен жолугушууга барган депутаттар ал жактын оор көйгөйлөрүн аркыл маселелерге арналган саатта көтөрдү. Кээ бир чек ара айылдарда каналдын чуңкур жерине тунуп калган сууну ичерин айтып, бул көйгөйдү тезинен чечүүнү аткаруу бийлигине багыттады. Кыргызстанда плагиат окумуштуулар көбөйүп кеткенин депутат айтып чыкты. Ушул сындуу, олуттуу ар башка маселелерди парламент өкмөттөн аткарууну талап кылды. Депутат Махабат Мавлянова азыркы кезде сасык тумоо, аллергия, рак илдеттерине чалдыккандардын саны арбып баратканынан коңгуроо какты. Анын себептерин да айтып өттү. Ремонттоп жана башка ар кандай инвентарь, мебель, ар кандай балдардын оюнчугу жана башка ар бир буюмдардын ичинде ошол буюмдар жасаганда формальдегид деген бир жаман уулуу зат колдонулат. Ал таможенден киргенде ошол материалдарды бир өзүнчө экологиялык бир коопсуздук боюнча дагы бир пунктту коюш керек да, ал жерде эгер ошондой уулуу заттарды көп камтыган норманы ашкан
материалдар кирсе, аларга бөгөт коюу керек. Баткен облусундагы облустук оорукананын штаты бюджети Баткен район кезиндегидей өлчөмдө калып калганын депутат ырастады. Бирок бүгүнкү күндө Баткен облус болгондон бери бизге ошо чек ара кызматы, аскер кызматкерлери чыккан Бужун, Тураташ, Төрткүл деген жаткер кызматкерлеринде булар тейлейт. А ошол эле мезгилде бизде военный госпиталь да курулган эмес. Ош шаарында мамлекеттик мекемелер сертификаты бар сүт заводторунан сүт продукцияларын ала албай, сертификаты жок ишканалардын продукцияларын алып жаткандыгы парламентте сынга алынды. Ошо мекемелер айтып калышты, негизги атандаш мындай реалдуу атандаш болбой жатат. ЕАЭС-тен келген продукция дагы эле төлөм төлөбөй эле, эч кандай көзөмөл жок, сертификаттар жок, базарга келип биздин ата мекендик өндүрүүчүлөргө мындай реалдуу атандаштыкка чыкпайт. Өлкөдө инвестиция маселелерине байланыштуу мыйзамдарга ондогон өзгөртүүлөр киргизилген. Андыктан салык кодексине 5-10 жылга чейин түзөтүү киргизбөө сунушун депутат берди. 2018 жылдын жарымына чейин 17 жолу салык кодексине өзгөртүү кирип атат. Азыр дагы бир 10га жакын өзгөртүүлөрдүн долбоорлору биздин парламентте, өкмөттө кароосунда турат да. Депутат Бакирден Субанбеков республика аймагында ички миграциянын күч алгандан улам жайыл Сокулук райондорундагы мектептерде балдардын саны 2 эседен көп болуп, класстарда 40-50 бала окуп жатканын билдирди. Каравалта шаарынын номер 1 мектебинде 754 окуучуларга каралса, бүгүнкү күндө 1796 окуучулар окушат экен. Ош облусунун Араван районундагы Наваи атындагы орус мектепте ар бир класста 40-50 окуучу окуп жаткан убагы. Депутат Искендер Гайыпкулов мектепте жаңы имарат эмес, кошумча корпус куруп берүүнү 2019 жылдын бюджетине киргизүүнү сунуш кылды. Акча бөлүү тарабынан азыртан ушу элге билим берүү министрлигине бир поручениелер койсоңуздар. Депутат Тынчтык Шайназаров Ош облусунун Карасу шаарындагы 1939 жылы курулган азыркы кезге чейин меш менен жылытылган Турсунов мектебине жаңы имарат салынышы керектигин өкмөткө багыттады. Баягы жер үй алтын кенин иштетүүдөн түшкөн каражаттарга 100 жаңы мектеп курулат деген маселеси каралып, ушул Карасу шаарынын Турсунов атындагы мектеби дагы киргизилген да, ушул боюнча жумуш жок. Өкмөт 70-80% бүткөн социалдык объектилердин курулушун аягына чыгаруусу керектигин эл өкүлү белгиледи. Эми ушул жерде капиталдык салымдар боюнча 2017 жылы Ашарбек Мойдун Борбордук стадионго мен киргиздим эле, ошол жерде мына 78% бүтүп калган социалдык тармактагы курулуштарды аягына чыкса жакшы болот эле да. Чүй районундагы жаштар спорт комплексине муктаж. Анткени жаштар 10 километрдей алыста жайгашкан спорт залдарга жөө барып ысык суукта калып түндө келип жатышат. Ошого карабастан Чүй айлөкүндө Кыргыз Республикасынын желегин эл аралык деңгээлде көтөргөн спорттун ар түрү боюнча чеберлери көп. Бош жүргөн жаштардын ар кандай жаман жоруктарга азылганына жол бербей, дени сак жашоого үндөп, аларга толук шарттарды түзүп беришибиз керек. Нарын районунун Лахол айылында 19 сентябрда 2 чоң кубанычтуу окуя болду. Анын бири сүттү кайра иштетүүчү цех ишке киргизилсе, экинчиси таза суу менен камсыздалганы болду. Мына ушул кубанычтуу салтанатка Жогорку Кеңештин депутаты Чыныбай Турсунбеков жана облус жетекчилиги баштаган жергиликтүү активдер дагы катышты. Лахол айылы айыл болуп жаралган айыл чарба продукцияларын кайра иштеткен ишканасы болуп көргөн эмес. Айылдыктар 3000 метр бийиктикте мал багып, анын эт сүтүн сырьёого тарыгына сатып оокат кылып келишкен. Айылдын тарыхында биринчи жолу сүттү кайра иштеткен чакан ишкана ишке берилди. Региондордо өнүктүрүүнүн дагы бир белгиси ушул, туурабы? Мына регионубуз түшүнтүп өрүп өттү да, ушундай ишканалар пайда болгон үчүн. Ошон үчүн биз колдон келишинче мындай нерселерди колдошубуз керек, кубатташыбыз керек. Өзүбүздүн өндүрүштө өнүкпөй сайын Кыргызстан өнүкпөйт. Сырттан келген товарларга көз каранды болуудан кутулалы. Импорттун ордуна экспортко жок эле дегенде импорттун ордуна өзүбүздү өндүрүлгөн товарлар жегенге, ошолордон чыккан кийим кечени кийгенге аракет кылалы, ошондо биз өнүккөбүз өнүгөт деп атам. Сүттү кайра иштеткен бул ишкана күнүгө 750 литр сүттү иштетүүгө жарамдуу. Азырынча сүт азыктарынын 6 түрүн чыгарып жатышыптыр. Дүйнөлүк азык түлүк программасынын көмөгү менен Жапон өндүрүшүнөн чыккан жабдуулар коюлуп берилген. Аталган азык түлүк программасынын координатору Андрея Антонионун айтканына караганда, башка да долбоорлорду колдоого даяр. Ишкананы ишке берүүдө айыл өкмөтү менен айылдыктардын аракети да зор болгон. Жер жөн эле здание болчу, калганы биз айыл өкмөт ремонтун бүт жасап чыктык. Муну 3 жолу ремонт кылдык. Булар атайын сертификаттар пишип ойдуп,
пластигинен бери, булардан бери ошондой кылып алдык да. Ошентип көп түйшүк менен ишке берилген ишкана эми элге кызмат кылууга эшигин ачты. Өмүр бою арыктан суу ташып ичип, арганда ичеги карын ооруларына туш болуп келген айылдыктар үчүн бүгүн таза суунун лентасы да кесилди. Айылдын башында ар бири бир жумадан суу менен камсыз кылууга жарамдуу эки резервуар курулган. Суу түтүгү ар бир үйдүн ичине киргизилген. Дегеле эле Нарын облусун, анын ичинде Нарын районун таза суу менен камсыз кылуу долбоорлору ийгиликтүү ишке ашып жаткан. 42 айылды аз өнүктүрүү банкы менен 42 айылдык антыгына 25,7 миллион долларды эч жака тийдирбей ушул Нарын облусуна бөлдүк. Андан тышкары жанакы ачсын сарыжон бар эмес беле, канализациянын. Ошонун 5,2 миллионун рахмат сиздерге колдоп бердиңиздер. 5,2 миллион экинчи транста келе жатат. Бул евро. Бул деген бир 400 миллион сомдун айласында. Мына ушундай жагымдуу жагдайдын шылтоосу менен келип эл менен жолугушкан эл депутаты Чыныбай Турсунбеков элдин өтүнүчү менен бир катар иштер турмушка ашып жатканын белгиледи. Деги эле эл менен депутаттын биргелешкен аракетинин натыйжасы жаман болгон жок. Ушундай жумуштардын баары тең мына бүгүнкү күнү ар бир айыл өкмөтүндө болуп атат. Биздин ушул урматтуу депутаттарыбыздар мына Чыныбай Акунович мына бүгүн айтып атабыз, мына таза сууга түстөн түз тиешеси бар, мына жардам берип деп. Жалгыз эле бул кара кужурдагы суу эмес, Лаколдогу. Чыныбай Акунович да бир топ мына биздин областка мына бир топ иштерди аткарганга дагы, иштерди жасаганга, мына бир топ проектилер жасаганга да жардам берди. Аны да айтып кетчүбүз керек. Эл менен болгон жолугушуудан кийин Жогорку Кеңештин депутаты Чыныбай Турсунбеков баштаган жетекчилер түрткү берүүчү гранттын эсебинен капиталдык ремонттон өткөн мектептин ичин кыдырып көрүп, ремонттун сапаттуу жасалганына, окуучулар үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлгөнүнө күбә болушту. Европалык коопсуздук жана кызматташтык уюмунун парламенттик ассамблеясынын күзгү жыйыны 3-6 октябрда биринчи жолу Бишкекте өтөт. Ага 57 мамлекеттин парламент өкүлдөрү катышат. Жыйында Борбор Азия жана ага чектеш өлкөлөрдүн коопсуздук боюнча диалогун жакшыртуу маселеси талкууланат. Адамзат коопсуздугу жер жүзүнүн тынчтыгы. Сиздер парламент берүүсүн көрүп жатасыздар. Программанын кийинки бөлүгүн төмөнкүдөй кабарлар менен улантабыз. Жогорку Кеңеш жаңы кызмат адамдарын дайындоого макулдук берди. Тийиштүү билимдери жана эмгек жолунда кесипкөй тажрыйбалары бар болгондуктан сиздердин кароонуздарга киргизип жатабыз. Жунда мунай кайра иштетүүчү заводдун пайда зыяны. Азыр кайра жыт чыга баштады. Жыт чыкканы булар традиционно түнчүдө кылат да. Түнчүдө эл уктап аткан малды кылат. Дүйнөлүк банк жылуулук тармактарга 46 миллион доллар грант насыя берүүдө. Минфин менен келишим эметкенде толук биз как кредит катар төлөйбүз Минфингечи. Айтматовдун окурмандарына китеп белек. Кудай буйруп сиздер муну толук кандуу окуп чыга турган болсоңуздар, жашооңуздарда, турмушуңуздарда бир туура багыт алууга чоң өнөр кетишет да. Жогорку Кеңештин макулдугу менен өкмөттүн аппарат башчылыгына Шамилбек Асынбеков, юстиция министрлигине Марат Жаманкулов, өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы болуп Эмил Осмонбетов дайындалды. Эл өкүлдөрү талапкерлерди кароодо алардын өткөнкүсүн жана алдыга койгон максаты тууралуу суроо салды. Кызматка келүүчүлөрдү парламентке премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев тааныштырып, сунушталган талапкерлер иштин көзүн билген тажрыйбалуу адистер экендигин белгиледи. Каралып жаттырылды. Жогорудагы талапкерлердин тийиштүү билимдери жана эмгек жолунда кесипкөй тажрыйбалары бар болгондуктан сиздердин кароонуздарга киргизип жатабыз. Энергетика жана кен байлыктар экономика үчүн эң маанилүү жана көйгөйлүү да маселе болгондуктан бул комитеттин башына бараткан Эмил Осмонбетовго суроолор көп болду. Ошол жергиликтүү элге кен иштеткен, ошо бозумчакты иштеткендин пайдасы тийбей деп. Мен буга чейин барганда мына Айбек Маматкерим уулу деп оор абалда оорукана жатыптыр. Бишкекке өзүбүз алып келдик, өтүп кетти ошол жигит. Бозумчак компенсация төлөп бербептир. Азыр дагы 5 жигит, ошол алабукалык 5 жигит ооруканада жатат. Алар дагы ооруп алды. Аларды эркелетпей, компенсация төлөтүп, биздин ички мыйзамдарды сакташ керек да. Андан сырткары алтын алып чыгып кетип атабы, жез алып чыгып кетип атабы билбейбиз. Тонналап машиналар менен алып чыгып кетет. Бизде же тараза жок. Ошону сиз айтсаңыз, биз кантип билебиз? Көзөмөлдү күчөтүш керек да. Ошо руданын же концентрат болгондо чыгарганда ошо методика менен опробование кылдырып туруп бир лаборатория менен экинчи лаборатория менен да такстыктап ошол эки
лабораторияның результатын салыстырып тұрып, ошондой бір ортого бір объективный результатқа келіп қалады. Прессада жағымсыз қызықтай публикациялар кеткен коррупционные действия, таяқ-таяқ тіге возможно возбуждение уголовного дела деп целая группа кеткен ошондочу. Ошол жылдары иш колгозгон 2 эпизод боюнча полностью акталган из-за отсутствия состава преступления. Ушул кишини кесип кой деп алып атабыз, анан жанагындай маселелердин баарын текшерттик. Органдар менен текшерттик бардыгын. Ал эми Кыргызстан 2019 жылдан тарта жаңы кодекстер менен иштерин эскерткен эл өкүлдөрү жаңы юстиция министри ага даяр бекен деген сыяктуу суроолорун беришти. Бири-бирине карама-каршы жерлери бар экен да, ошол атайын мыйзам долбоор даярдалып атат. Жакын арада сизге киргизип ошол проблема боюнча айтып берген ой бар да. 2019-га 3 айла калды, үлгүрбөсөңөр эмне болот анда? Эми алып кирсеңер, кабыл албасак эмне болот? Жогорку кеңеш кыргандай болот. Биз өзүбүз өкмөттүн өкмөткө тиешелүү ушул чоң иш-чаралар боюнча өкмөткө тиешелүү милдеттердин баарын аткарып атабыз. Акыркы учурларда өкмөттүн аппаратында иш начар жүрүп жаткандыгын сынга алган эл өкүлү ишти кылдат уюштуруп жандантуусу зарылдыгын жаңы дайындалып жаткан жетекчиге айтты. Биз эми сиз сунуштап аткан кишини колдоп берсек, мындай болуп токтоп калбайбы? Бүгүнкүдөй мындай бүгүнкүндө токтоп турат да, тоңуп турат да. Аппараттын иши тоңуп турат, сиз байкап атсаңыз керек. Маселелер бар экенинен да ушундай жыйынтык чыгып атат да өзүчө. Бар экенинен. Талапкерлер жаңы кызматка жоопкерчилик менен мамиле жасап, өлкөнүн экономикасын көтөрүүгө, эл турмушун жакшыртууга салымын кошот деп эл өкүлдөрү ишеним артышты. Юстиция министринен баштап, эң төмөнкү адис биринчи категориядан баштап, бүгүнкү күндө ушул юстицияны жогору даражадагы юристке алып келатасыз. Мен ойлойм, бул абдан татыктуу кадр. Экинчи, мына ГКПнин төрагалыгын алып келатасыз. Бул жерде жеке менчикте да иштеп көргөн, мамлекеттик кызматта да иштеп көргөн, анан илимий жактан толукталган кадр. Мына ошол өкмөттүн кадр саясатында мына тура багытта болуп атат деп мен колдоо иретин айтып жүрөм. Ошондой эле жогорку кеңеште депутаттардын жабык добуш берүүсүнүн жыйынтыгында жогорку соттун судьялыгына Жаңыл Мамбеталы 85 добуш менен шайланып, парламентте ант берди. Депутаттар талапкерге көптөгөн суроолорду берип, сот тармагын жакшыртуу жана элдин сотторго болгон ишенимин арттыруу боюнча талкуулады. Эскерте кетсек, Жаңыл Мамбеталы буга чейин Бишкек шаардык сотунун судьясы болуп иштеген. Аны Садыр Жапаровго карата туура эмес чечим чыгарган деп сындаган депутаттар да болду. Бирок Жаңыл Мамбеталы бул айыптоону четке какты. Анан мен дагы ушул жанагы Садыр Жапаровго чыгарган өкүм боюнча мен деле айтым келет жана жогоруда эле айтылышты айтам. Чындыгында соттордун бул чыгарган өкүмдөрү туура эмес деп эсептейбиз. Биз эле эмес, бул коомчулук деле эсептеп атат ушинтипчи. Ошондуктан эгерде сиз жогорку сотко барып калсаңыз, мындан кийин ошондой өкүмдөрдү чыгарбай жүрсөңүз деген мен ой пикирде айтым келип. Эми кайрадан парламенттеги комитеттерде каралган маселелер менен мыйзам долбоорлорго көңүл буралы. Кара Балтадагы кара майды кайра иштетүүчү заводко парламенттин тармактык комитети барып, буга чейин жергиликтүүлөр тарабынан көтөрүлгөн экология, жумуш орну, салык маселелерин козгоду. Депутаттар буга чейин мунай иштетүүчү Жунда заводунун жетекчилигине бир катар тапшырмаларды берген эле. Көчмө жыйында алардын аткарылышы текшерилди. Кененирээк кабарчыбыз айтып берет. Комитет мүчөлөрү мурунку отурумдарда берген тапшырмалардын аткарылыш тартибин карады. Анда негизги деленген бир катар иштерди жолго салууга милдеттенмелер берилген. Жайыл району боюнча для развития Жайылского района фонд түзгүлө дегенбиз. Фонд независимый фонд түзүп, ошого финансы каражатын түшүрүп, анан жана кандай социальный пакеттерди иштеп чыгуу боюнча. Аларга дагы биз тапшырманы дагы бердик. Буларга айттык, баягы разовый жардамды берсеңер бере бер да, бирок фондду обязательно түзгүлө деп. Заводдун иштөө тартибине жергиликтүү тургундар курулгандан тартып эле нааразычылыктарын билдирип келишет. Себеби андан чыккан жагымсыз жыт Кара Балта шаарын жана аймакташ айылдарды каптап, жашоочуларга зыян алып келүүдө. Азыркы күндө мына бизге айтып келе эле бир убак жыт жок эле, мына акыркы малдарда азыр кайра жыт чыга баштады. Жыт чыкканы булар традиционно түн ичинде кылат да. Түн ичинде эл уктап аткан малды кылат. Роза Витров бул Кыбыладан бул жака урат, Роза Витров түнү менен бул айыл жака кетсе, эртең менен Капчыгайдан түшкөн шамал бар, ошо менен айланып келип анан Кара Балтага урат. Анан Кара Балтанын ичинде мына бир топ бүгүнкү күндө кичине элдер нааразычылык билдирген элдер бар, булар менен бир топ маселени көтөргөнбүз, иштешип келатабыз. Но маселе мындай кыйын чечилип атат да.
Жолугушууга жайлар районунун активдери келип, завод боюнча ойлорун ортого салышты. Район башчысынын айтымында завод ичке киргени жарытылуу жардамдар болгон эмес. Бир көйгөйлүү маселе болуп атат да, муну жумушчу орундар боюнча. Башындагы сүйлөшүү эме официал түрдө андай эле келишим жок болчу, бирок алдын ала сүйлөшүүлөр боюнча компания 10 жылдын ичинде 1000 баланы окутуп беришмек да. 10 жыл туурабы? Мына юрист башында отурат, мына эң башында билип аткан. 10 жылдын ичинде ар жылы 100 баланы окутабыз дешкен. Биринчи жылы 88 баланы алып барды тиги Кытай Республикасына. Ошол 88 баланын 4 баласы 10 айга жетпей кайра келишти, 84 окуп келишти. Мына бүгүнкү күндө өзүңүздөр ушул 84 ичинен 40 тегерегинде бала компанияда иштеп атат. Комитет мүчөлөрү бул жолу да заводдун жетекчилигине бир катар тапшырмаларды берди. Анын эң негизгиси жергиликтүү элдин нааразычылыгын токтотуу. Жумуш орду боюнча жергиликтүү калктан же болбосо жакын ошо эки Талдыбулак айыл өкмөтү менен Ак Башат айыл өкмөтүнүн территориясында турат бул завод. Анан берден көйгөйлүү маселе болуп атат. Мына Ак Башаттан 12 эле адам иштейт, 24 деп жазып коюптур же ушундай бир маалыматтар келди. Биз айттык, ошонун баары тең азыркы ГКПНге, Госгелар агентствага полностью ошол кайсы айыл өкмөттөн канча жаран иштейт, канча бүттөн фамилия пропискасы менен берип туруп отслеживать эткиле дагы ошо местный жарандардан жумушту орундарды алганга биз шарт түзүп бергиле деп тапшырма берип атабыз. Жунда заводу учурда сырьёлорду кайра иштетип Кыргызстан аймагындагы май куюучу станцияларга тартышууда. Бүгүнкү күнү күйүүчү майдын А80, А92 жана дизелдик түрүн өндүрүп жатат. Нефтини көбүнчөсүн мурун Россиядан да алчубуз. Казакстандан да азыр акыркы күндөрү Казакстандан алып атабыз. Иштегенден бери 1 миллион 170 тонна переработка кылдык. Жунда мунайды кайра иштетүүчү заводу Кытай инвесторлору тарабынан 2009 жылы курулуп баштаган. Ал эми 2013 жылы ачылышы болуп, кубаттуулугу жылына 800 000 тонна күйүүчү май чыгарууга ылайыкташкан. Кыргыз өкмөтү эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынан кезектеги грант насыяны алмай болууда. Дүйнөлүк банк Бишкекте жана аймактарда жылуулук берүүнү жакшыртууга 46 миллион доллар каражат берүүдө. Анын 15 миллион доллары грант болсо, калганы насыя. Бул суммага эмне жумшалат, кантип бөлүштүрүлүүдө? Ал карыз келечекте кимдин эсебинен кайтарылат? Эл өкүлдөрү ратификациялык мыйзам долбоорду талкуулоодо ушул суроолорго жооп издеди. Бишкек жылуулук тармактарынын жетекчиси билдиргенде 46 миллион доллар 3 компонентке бөлүндү. Биринчиден Бишкек шаарында жылуулук системасынын сапатын жана эффективдүүлүгүн жогорулатууга 31 миллион доллар бөлүнмөкчү. 23 кредит 8 миллиону грант болуп атат. Бирок биз Минфин менен келишим эметкенде толук биз как кредит катары төлөйбүз Минфингечи. Карызды кайтарууга келгенде тарифке таасир этпейби? Алынып жаткан карызды төлөөнүн булактары барбы деген суроо эл өкүлдөрү тарабынан жолдонду. Тариф көтөрөсүңөр жылуулукка, туурабы? Тариф боюнча азыр эми мамлекеттик агентство карап атат, жаңы тарифтик саясатты иштеп атышат. Ал еще кабылдана элек. Азырынча ушул тариф. Грант менен кредит бул бүтпөс бир кайгы капа арман болду бизге. Азыр канча деген коррупциялык иштер чыгып атат. Ошондуктан сиз өкмөттүн өкүлү бир баягы менен бул суроону бергенде айттыңыз эле, жакын араганда кредит менен гранттын колдонуунун алардын баягы көзөмөлгө алышын өзгөчө бир жаңы өзгөрүүлөр менен регламентин алып келебиз деп. Качан ошо регламент келет? Мен кийинки заседание сизге мен доклад этип көрсөтүп берем да. Экинчиси борборлоштурулган жылуулук системасына кошулбаган үйлөргө экологиялык таза мештер орнотулмакчы. Ага 5 доллар каралууда. Үчүнчүсү коомдук жайларда энергоэффективдүүлүктү жогорулатууга 10 миллион доллар берилери маалымдалды. 1 миллион доллар консультативдик кызматтарга жумшалмак. 5 миллион 14 миң печ алат экенсиздер, туурабы? Ооба. 14 миң печ деми кантип аныктап бересиздер? Кайсы критерий менен ушул баягы жакыр турган үй бүлөлөргө бересиздер? Кирешесинин төмөндүгү, жашоо турмуш тиричилигинин төмөндүгү, үй шартынын начардыгы. Вы отбирали районы и будете отбирать семьи с низкими, да, бедные семьи по регионам, и в то же время внутри регионов семьи с низкими доходами. Сможет ли семья с низким доходом приобрести, внести сооплату в размере 40% от стоимости печи? Есть такая возможность? Мүмкүнчүлүк жөнүндө айта атам. Мүмкүнчүлүк болобу? Төлөй алабы? Же жок, сен төлөй албадың, биз мына кошуноңа беребиз.
мындай бир какой-то бир коррупционный ристер бар да? Анан айтасыз бир ошо айыл өкмөттүн справкасы менен берилет, баягы доходуна карап. Бул дагы менимче бир кандай бир субъективный подход. Бишкек жылуулук тармактарынын жетекчилиги алынган карызды кайтара алабыз деп ишенимдүү айтууда. Жылуулук менен камсыздоону жакшыртуу тууралуу ратификациялык мыйзам долбоорун бюджет жана финансы боюнча комитет жактырды. Ысык-Көл облусунун Түп жана Ош облусунун Карагулжа райондорундагы бейтапканалар эми толук кандуу жаңы медициналык жабдуулар менен камсыздалат. Ал эми этти экспорттоодо заманбап соода логистикалык борбор курулуп, товар чыгарууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ушул эки долбоорду камтыган мыйзамды ратификациялоону агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүгүү боюнча комитет талкууга алды. Аталган мыйзам Тунис шаарына кол коюлуп, Сауд Аравия королдугу гранттык негизде каражат бөлүп берүү жактары каралган. Ага ылайык 3 миллиондон ашуун АКШ доллары эки долбоорго жумшалат. Анын биринчиси медициналык борборлорду заманбап жабдуу менен камсыздоо. Эки райондо, Түп районунда жана Каракулжа районунда жаңы имарат 2014 жылы курулган. Ошол имаратты медициналык жабдуулар менен жабдуу боюнча жалпы суммасы 21 миллион сом өлчөмүндө медициналык керектүү жабдуулар бекитилген. Мындай каржылоолорго карабастан алыс аймактарда калкты медициналык жактан тейлөө чабал болууда. Эл өкүлүнүн пикиринде элеттеги карапайым эл лабораториялардын начардыгынан улам ооруну аныктоодо кыйналып келет. Бир эле анализди өткөрүш үчүн айылдан өзүбүз мурдагы айылдарда иштеп жаткан лабораториялардын баарын жаап, борбордоштуруп районун борборунда, областтын борборунда бир анализди тапшырыш үчүн ушу бир генедей нерсени алып алып, бул анализ жеткирүүнүн дагы бир чоң көйгөйү жаралып, азыр анализдер тапшырылбай калыптыр. Жалпы анализдер жер жерлерде деле жасалат. Мисалы, көп жерлерде ошол жердеги аппараттар 1990 жыл СССРдин убагындагы аппараттар. Алар билесиздер 10 жылда 25 жылда поверка өтүш керек. Поверка өтпөй калган. Бул ошон үчүн катарлыктар чыгып атат да. Ал эми Нарын районунда жергиликтүү калкты тейлеген бейтапкана жок. Дээрлик 50 миң жашоочусу бар райондо бейтаптар ооруканага батпай, жугуштуу оорулар бөлүмүнө жатканга туура келет. Ошо жерде ЦСМ менен жанагы эки туберкулёздор чогуу жатышат. Сиз бардыңызбы, Мадем Саевич? Ошо жерде оор формадагы туберкулёздун больнойлору жатышат. Ошо жерге ЦСМ-ге кичинекей балдарды уколго алып келип атышат эмдөөгө. Бул өтө кооптуу нерсе. Экинчи долбоор болсо соода логистикалык борбор курууга багытталган. Анда бардык шарты бар борбордон Сауд Аравия королдугу айына 1500 кой сатып алууну көздөйт. Койлорду алып кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлсө, андан биз аны расширение катарында кийин борбор курулат деп. Ошондуктан бүгүн бул сүйлөшүүлөр болгон. Биз ага ушундай даярдан атабыз. Бул жагы жагымдуу болгону менен так аныктап ала турган жагдайлар бар. Маселен, курулган логистикалык борборго ким ээлик кылып, жоопкерчилик алат деген суроо жоопсуз калууда. Биздин эт сыртка сатылып турса, биздин дыйкандарга болгон пайдасы биздин айыл чарбасын көтөрүүгө кошкон салымы болот деп эсептейм. Анан аны толук механизмин иштебей туруп, анын иштегендигин камсыз кылбай туруп, иштешин камсыз кылбай туруп, анан грант ала берсек, ал жөн эле кезектеги эле грантты жеп кетүү болот да. Жыйын соңунда бир катар эл өкүлдөрү тарабынан берилген сунуштарды эске алуу менен мыйзам долбоорунун концепциясы жактырылды. Кыргызстанда чет өлкөлүк же жарандыгы жок адамдар соттолуп жазасын өтөп бүткөндөн кийин аларды өлкөнүн чегинен чыгарып жиберүү мүмкүнчүлүгү каралууда. Буга чейин мындай жоопкерчилик аткаруу бийлигинин мекемелерине берилген эмес. Эми жаңы өзгөртүүдө бул милдет өкмөттүн 5 кызматына жүктөлүүдө. Тышкы миграция жөнүндөгү мыйзам долбоорунун концепциясы тармактык комитетте жана палатада жактырылды. Бүгүнкү күндө чет өлкөлүк жарандар же жарандыгы жок адамдар жазасын өтөгөндөн кийин белгиленген негиздери болбосо өлкө ичинде жүрүүсүнө же чыгарып жиберүү боюнча так жобо көрсөтүлгөн эмес. Кыргыз Республикасынын чегинен тышкары чыгарып жиберүү тартиби каралган. Ошондуктан тышкы миграция аркылуу мыйзам долбоорунун жардамы менен соттолгондор акталгандан кийин атайын чечим чыгарып берүү, жазаны жана жазыктык укуктук таасир көрсөтүүчү миграция, улуттук коопсуздук, ички иштер, чек ара кызматынын органдарынын өз ара аракеттенүү тартибин аныктоо сунушталууда. Мына мыйзамда айтат, өкмөтү аныктайт деп. Механизм иштелип чыгат да, ар бир инструкцияга ким кайсы служба кайсыл учурда киригишет, эмне кылат деген. То есть ошон бүгүнкү урмат депутаты механизм жок. Бул жатта өкмөттүн 5 кызматы иш алып барганы менен азыркы кезде чет мамлекеттик 373 жаран жүйөлүү себептер менен камакта отурат.
алардын 280-и чыгарылган. Бирок жоопкерчиликти алган бир дагы кызматтын жоктугун айтып, эл өкүлү сын калды. 5 министрство карайт экен. Анан координирующий служба ким? Кайсы министрство ушунун координирует ошол жоопкерчилигин алат? Мындай боже эртең бир террористке ак болсо, кимдер жооп бересиңер? Аталган мыйзам долбоорун кабыл алуу менен мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүүнүн натыйжалуулугундагы жогорулатууга өбөлгө түзүлөрүн белгилешти. Бул мыйзам керектүү, анткени чынында жазаны өтөп бүткөндөн кийин бир багыттуу регулятивдүү нормалар керек. Ошону менен бирге ошол жазаны өтөп бүткөн адамдарды кандай жолу менен алып жатат, кошумча инструкция менен белгиленет, туурабы? Ооба. Кошумча инструкцияны ошону дагы кошо каржы маселелерин дагы кошо чечиш керек да. Ал эми өлкөгө келген чет өлкөлүк жарандарга жашаган турак жайын каттоого тургузуу же жумушка алуу уруксаты миграция кызматы берет. Чет элдик жарандарга жумушка уруксаты миграция кызматы берет. Алардын баардык учету бизде, базасы бизде бар. Андан сырткары вид на жительствону биздин комиссиябыз карайт. Ал боюнча да учет баардыгы бар. Эгерде бир кандайдыр кылмыштарды кылса, уруксаты аннулирование болот же кийинки берилбейт. Кыргызстанга чет өлкөлүк жарандар тынымсыз кирүүдө. Өлкөнүн жарандыгын алып чыгып кетпей, түрдүү кылмыштарга барууда дейт депутат. Көпчүлүгү айрыкча Кытай мамлекетинен келген. Бүгүнкү күнү чыкпайт. Ушул жерде калып кетет. Аны квота бергенди билесиңер, киргенин билесиңер. Себебалардын учету керек болот. А чыгарганда бизде эч ким көзөмөлдөбөй коюп атат. Талкуудан соң тармактык комитет тышкы миграция жөнүндөгү мыйзам долбоорунун концепциясын колдоп берди. Экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитеттин демилгеси менен ички соода жөнүндө мыйзамдын аткарылышына арналган парламенттик угуу өттү. Депутат Дастан Бекешев ата мекендик өндүрүүчүлөр башка мамлекеттерден, анын ичинде ЭЭБтин импорттоочуларына анчалык атаандаштык түзө албай жатканын белгиледи. Депутаттын айтымында мына ушундай кыйчалыш кырдаалда 2000-жылы кабыл алынган ички соода жөнүндө мыйзам азыркы атаандаштык замандын талаптарына толук жооп бербей калган. Көз карандысыз эксперттер ата мекендик ишкерлер үчүн балансты сактоо максатында учурдагы мыйзамга толуктоо киргизүүнү сунуштады. Алардын баамында ички соодада ата мекендик ишкерлерге шарттар бирдей эмес. Аларды колдоо үчүн белгилүү бир преференцияларды берип, бутуна тургандан кийин алып салуу зарыл дешет. Ошон менен катар ички соода жөнүндө мыйзам декларативдик мүнөзгө ээ экени айтылып, өкмөт кабыл алынган тиешелүү жоболорду мыйзамга киргизүү керектиги белгиленди. Улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесинин алкагында өтүп жаткан жазуучунун калемине таандык китеп эстафетасы эл өкүлү Төрөбай Зулпукаровго келип жетти. Депутат студент жаштар менен жолугуп, китептерди белекке тапшырды. Кыргыз десе Чыңгызды тааныган, Чыңгыз десе уюткулуу кыргыз элин тааныган дүйнө эли быйыл улуу жазуучубуз Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун 90 жылдык мааракесин белгилейт. Ал арада өлкөнүн жогорку кеңеши дагы аталган иш-чараны колго алып, улуу жазуучубуздун китептерин жаштар арасында жайылтуу жөрөлгөсүн баштаган. Бүгүнкү берүүбүздүн каарманы Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Зулпукаров Төрөбай Закировичке келип жетти. Төрөбай Закирович бүгүн Бишкек шаарындагы социалдык өнүктүрүү жана ишкердик институтунун жаштары менен жолугушту. Аларга жазуучубуздун китептерин белекке тапшырат. Мен Асма Көпүрө чыгармасы жөнүндө ошол мындайча айтканда эки жаштын ортосундагы, эки каармандын ортосундагы бири бирине болгон баягы урматы же болбосо ички сыры, ушул жакшы нерсесин, оюн бири бирине жеткирүү өтө кыйын болуп кеткен да. Анан кийин ал жердеги бир жөнөкөй билимдүү шаарда бүткөн, анан кийин тоо, кырка тоолордо ошол биздин мөңгүлөрдүн арасында жумушту тандап, ошол жерде чыдап калып кеткендиги бизди өтө таң калтырган да. Кээ бир мамлекеттерге барсаң, Кыргызстан десең, Кыргызстан жөнүндө кайсы жерде жайгашкан, Орто Азиянын кайсы бурчунда деп сурап калат да. Ошол эле учурда Чыңгыз Айтматов десең, Чыңгыз Айтматов жөнүндө мисалы үчүн тагыраак мындай маалыматы бар инсандар көп да. Дүйнө жүзүнүн интеллигенциясы Чыңгыз Айтматов сөз билет деген мындай түшүнүк бар да. Чындыгында ошондой да. Кудай буйруп, сиздер буну толук кандуу окуп чыга турган болсоңуздар, жашооңуздарда, турмушуңуздарда бир туура багыт алууга чоң өбөлгө түшөт да. Кимге берейин?
Мен бұл эстафетаны баяғы адабиятқа өте көңіл бұрып, адабиятты сыйлаған біздің ұшыл республикада жүрт фракциясының депутаты Жолыш Құрманқұл Тоқтар Алиевичке ұзатайын деді. Сіздерге айтып үлгірген парламент хабарлары мына ушулар болды. Көрсөтүүнү жогорку кеңештин басма сөз кызматы даярдап, мен Жаннат Мажитова алып бардым. Амандыкта жолугушалы.